2012 жылы апрель айынан бери биздин район, ушул область боюнча биздин район как пилотный район болуп эсептелинип, ушул проект биздин районда иштеп жатат. Туберкулездин туруктуу формаларын аныктоо боюнча, анан кийин ушул курак учук менен ооруган бөлмөлөрдүн алдын алуу. Биринчи ушул биздин баягы лабораторияны жана эксперт аппаратты коюш үчүн башында ушул бизде кичине бир аз шартыбыз болбогондуктан ушул проекттин негизинде ушул лабораториябызды ремонт кылышып шарт түзүп беришти. Үй бүлөлүк медайымдар менен үй бүлөлүк дарыгерлерди биринчи окутушту. Жын эксперт аппараты бул кургак учукту биринчи ривампицин антибиотигине туруктуу формасын аныктайбыз. Мунун өзгөчөлүгү бул аппарат ошол биз таппаган учурда дагы бул ушул молекулярный основада кичинекей болсо дагы таап чыгып бере алат. Мурда биз аны областка жиберип аяктан 2 айдын ичинде чыгып келе турган болсо, мунун өзгөчөлүгү ошондо 2 сааттын ичинде биз бактериоскопиясын дагы, микроскоп менен дагы жана бул аппарат менен дагы 2 сааттын ичинде аныктап бере алабыз. Бул жерде бизде бир айда бир жолу школа пациентов деген болот. Больнолор менен беседа жүргүзөбүз. Больнолорду айылдагы врачтар, медсестралар аркылуу чакырып алып беседа өткөзөбүз. Аларга кантип дарыланыш керек, кантип питаться этиш керек, дарыны тыштабаш керек. Эгер дарыны тыштаса, мындан ары дагы перерыв болуп калса, кайра ооруп калышат. Мындан дагы оорусу күчөп кетет. Ошолор жөнүндө айтабыз. Ага чейин айылдан эле дарыланышчу врач больнойлор. Беседа болчу эмес да мындай. Мурунку караганда лечение жакшы. Ушул 2012 жылга чейин деле бизде ДОЦ программа иштеп жүргөн. Анын жумуштары аябай эле көп болчу. Кургак учук врачтар өзүбүз жөндөтчү элек да. Анан дарыгерлер, үй бүлөлүк дарыгерлер көп көңүл бурбапчы эле. Анан 2012 жылдан баштап проект түзүлүп калды. Жаңы аппарат коюлду. Жын эксперт, анан инфекционный контроль кирди. Ал проект киргенден баштап биз башынан эле бүт биздин дарыгерлерди, медайымдарды бүт 3 айдын ичинде окутуп чыкканбыз Юсайт аркылуу. Сыгат району боюнча 18 үй бүлөлүк дарыгерлер бар. Ошолордун тобу бүт өздөрү аныкташат. Өздөрү какырын чогултуп медсестралар, медайымдар бизге жөнөтүп калышты. Поликлиникага өздөрү диагностикалык алгоритмди өздөрү жазып башташты да. Анан көп эле биздин жумушта өзгөрүштөр болду. Мурун баягы больнолорду өзүбүз карап, өзүбүз диагностикага жөнөтүп, больницага өзүбүз жөнөтүп, бүт жумуштарды өзү эле жасай берчүлүк. Башка маселелерди чечип калдык да. Мониторингке барып калдык, алыскы үй бүлөлөргө консультация берип, үй бүлөлүк топторго кандай жардам керек болмосо ошолорго неметип калдык да, көз каранды болбой. А на июль месяц у нас на лечении, на амбулаторном лечении находится 5 больных. Эти люди приходят к нам сюда каждый день, где мы им выдаем препараты, назначенные врачом-фтизиатром ЦСМ. В нашем присутствии у нас есть разовые стаканчики. Вот они. Данные люди ведут прием в нашем присутствии этих препаратов. Вот. Значит, на каждого больного заведена... Ну, такая простая коробочка, где находится его карточка, где находится ТБ-01 и где еще ведется карта учета таблеток. Если бывают такие случаи, что человек не приходит, то участковая медсестра идет, значит, туда и там дает эти лекарства. Или же мы уже договариваемся с родственниками, чтобы они уже следили за приемом. Ну, вызываем через них, чтобы... Нет, они не принимают, но звоним, где он находится, идем туда и все даем. В общем, вот так.